Саламатсыздарбы, катталуучулар! Биз мурда кыздардын себи жөнүндө маалымат берип кеттик эле. Бүгүн дагы жаңыдан сөз баштамакчыбыз. Мына булар көшөгөлөр: узуну 2,60, туурасы 2,30, бир жуп хам подушкасы менен. Мунун дагы бир жуп подушкасы бар. Булар 3500дөн акчасы. Муну убактынча көшөгө кыласыздар дагы, андан кийин вечный спальный жапкыч же болбосо дагы өзүңүздөр башка нерселерге керектейсиздер. Бул дагы биздин ууз кыздарыбыздын колунан жаралып жатат. Узуну 3 метрден, төрт даана төшөк, 12 жөлөнгүч, материалы бамбук, акчалары 8500ге чейин сатылып жатат. Мына көрүңүздөр, эң сонун материалда жаралган. Мен сиздерге кайрылуумун себеби биздин бүгүнкү жаңылыгыбыз жөнүндө айтмакчымын. Бул биздин жаңылыктар. Бул жаңылык деген себебибиз, булардын узуну 3,10, 3,15, төрт төшөк, 12 жөлөнгүч. Жаңылык деген себебибиз, мынандай азыркы мезгилде көпчүлүк клиенттер бизге евро светте, башкача айтканда, үйдүн ремонтуна ылайыкташтырылган, башкача айтканда, сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн, пастельный светтерди чыгарып бериңиздер деп сунуштап жатышат. Анткени боз, молочный, ач серый, ошол сыяктуу үйдүн ремонтуна жараша боз светтерди, мен сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн, пастельный светтерди заказ кылып жатышат. Аны чыгарууга аракет кылып жатабыз. Мунун жаңылык деген себебибиз, булар мынандай синтофон менен кошо шырылган. Мына, синтофон менен кошо шырылган, көрпөчөлөрүнүн ичтери дагы таза хб. Мына, мынандай кошо шырылган. Сиздер буга аз эле пахта саласыздар, ошондо аз эле пахта саласыздар, ошондо жууганыңыздарда ушул боюнча, майда шырылган ушул боюнча жууа бересиздер. Пахтаны аз саласыздар. Биринчиден, жеңил болот, жылуу болот, материалы дагы жагымдуу, эч кандай чаң тартпайт, жууганда дагы кири абдан жакшы кетет. Булардын материалы бамбук. Бул комплекттер 9000ден сатылат. Мына, азыр жаңы түстөгү төшөктөрдү көпчүлүк заказ берди. Аларды дагы, эгер кааласаңыздар, жаңы түстөрдү дагы эмки чыгарганда сиздерге сунуштайм. Эгерде биздин ишибиз жагып калган болсо, биз сиздер үчүн дайыма кызматка даярбыз. Каалоочулар болсо, сунуштаңыздар. Мына, бул төшөктөрдүн да узундугу 3 метр, эни 80, төрт көрпөчө, 12 жөлөнгүч болот. Булар бир курак деп аталат, бир курак деп аталат. Булар 5300дөн 5500га чейин сатылат. Мына, төрт көрпөчө, 12 жөлөнгүч болот. Эми мынаны караңыздар, эң сонун куралган майда курактагы төшөктөр. Булар дагы төрт көрпөчө, 12 жөлөнгүч болот, узундугу 3 метрден. Булар королевскийден куралган майда курактар. Булар 6500ден 7500ге чейин сатылат. Эң сонун ууз кыздарынын колунан жаралган. Эми ушуларды алып барып башка райондорго сатамын, пайдаланамын деп көп алган оптомщиктерге келишим баада арзандатып беребиз. Дагы сиздерге көңүл буруучу нерсе, мына, көрдүңүздөрбү, эң сонун курак жастык. Бул жастыкты тигип, кыздардын башына коюп жатсын деп чоң энелерибиз илгертен издеп жүрүп, жок болсо айдан кырдан издеп жүрүп, кыздардын себине кошкон, кыздардын себине кошкон. Себеби мынаны караңыздар, мына бул кылган ишке бирөө жарым суктанып, таң калбай кала албайт. Мына, эң сонун. Муну эмне деген ырымды, эмне деген баянды баяндаган? Мына, көрдүңүздөрбү? Мына, турмуштун чыйыр жолун кыз деген бөтөн журтка, бөтөн жерге барып, куду ушундай кыйынчылык менен басып, үйдө ылдый болуп, бирөөнүн үйүнө барып батынып, ал жерде нары кагылып, бери кагылып, ошол жерде кызмат кылып, орун очоктуу болуп аткарган ишине ушул сыяктуу болуп турмуш курсун деп ата энелерибиз кызга ырымдап таап кошкон экен. Майдадан куралат, майда менен улам уланып отуруп дүйнө куралат деп кыздарыбыз куду ушу саймадай келе, саймадай башка бөтөн адам суктанаарлык даражада тиричилик кылсын, бүлөө күтсүн деп ушуну ырымдап кошуп кеткен. Мына, көрдүңүздөрбү, эң сонун сайма. Мунун саймалыгы, мына, кыздын бөтөн журтка барып. Ушинтип куралып, уланып, ушундай турмуш куруп, ушу турмуш куруп, анын баскан турганына бүтүн кайын журту баш ийип, кылган ишине таазим кылсын деген максатта энелерибиз илгертен бул ырымды ырымдап келген дагы, ушуну сөзсүз кошуп келген. Анан ушундай күйөөсү менен мына ушу эки катар жолдо дайым бирге улашып жүрсүн, дайым бирге болсун деген ырымды колдоп, ушунун маанисин түшүнгөндөр издеп жүрүп кошушкан. Азыр муну көпчүлүгү көрүп туруп: «Ии, бул кайдагы эски», – дейт. Эски эмес, мында мен жогоруда айткандай, ичинде сырлуу баяндар. Чоң энелерибиз ниет кылып, көзүнүн кареги менен чоңойткон кызы ушул саймадай турмушту алып кетсин, ушундай сонун турмушту алып кетсин, күйөөсү менен бирге жүрсүн, түбөлүгү түз болсун деген ырымда ушул неме курак баяндап турат. Ошон үчүн сөзсүз кошушкан. Билбегендер болсо, менин баянымды уктуңуздар. Сөзсүз ата бабабыз колдоп келген, ата бабабыз ырымдап, кызына бакыт тилеп кошуп келген ушул саймаларды сөзсүз кошсоңуздар, артыкчалык кылбайт. Мына көрүңүздөр, жагып калса, сиздер дагы заказ берсеңиздер, үйүңүздүн размерине карап, түсүнө карап эң сонун курактарды чыгарып берем. Мен куракка көбүрөөк көңүл бурам деп жогоруда айттым эле го. Мындан башка дагы оймо төшөктөрүбүз бар, алар 4500 миңге чейин сатылат.